Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Мына азыр бүгүн ушундай азирети муфтий Турцияга качып кетип калыптыр, чет мамлекетке качып кетип калыптыр, финансовый маселеси мындай болуп, тигиндей болуп. Кудайдан коркойлу дагы, Кудайга чакырайын. Эгерде биз ушинтип бузула берсек, кантип мамлекетибиз оңолот? Мен, Кудайга шүгүр, Бишкектемин, бала чака үй бүлө менен. Албетте, эми телефондорду албайм. Бүгүнкү күндө азыр эми баардык телефондорго алып жооп бере турган болсоң, кандай деген заман кетип атат. Телефонду албай койгондун мааниси ал асманга учуп кетиптир деген мааниде эмес да. Ошон үчүн сиздерди чакырам, урматтуу туугандар, келиңиздер, ынтымакка келейли. Мамлекетибиз кандай оор кырдаалдарды, кандай оор күндөрдү өтүп атат. Мына жакында эле инаугурация болуп, бадышалуу болдук. Бүткүл дүйнө эми карап турат, эми кандай алып барат экен деп. Ар кимибиз ар жака мамлекетти тарта бере турган болсок, эгемендүүлүктөн айрылып калбайлы. Мындай кылбай, бир башка баш ийип, мынакей президентибиздин айткан саясатын колдоп, Кудай кааласа, баары жакшы болот, териштирүү болот. Бири бирибизге дос болойлу. Дос боло албасак, дос душман болбойлучу. Бири бирибизге жакшылык каалайлы. Жакшылык каалай албасак, жамандык каалабайлы. Пайда жеткирейли. Пайда жеткире албайбызбы, зыян жеткирбейли. Мактайлы. Мактай албайбызбы, артынан жамандабайлы. Туугандар, кыргыз эли аз эле элбиз, уят болбойлу, келиңиздер. Ошондуктан кандай маселе болсо дагы, биз ушул тактыкта, кайсы маселе болсо, эки тарапты угууда, ушу менен маселени чечсек, Кудай кааласа, баары жакшы болот. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ким ушинтип жала жапкан болсо, аларды тообага чакырамын. Кудайдан кечирим сурасын, менен эмес, Алла Тааладан кечирим сурасын. Ушундай жала жапканды, ушундай кылып таркаткандарды, бул өтө чоң күнөө экенин эсиңизден чыкпасын. Биз үмүт менен жашайлы, күн сайын өлүмдү унутпай жашайлы. Сиздерге чоң рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. 2-3 күн мурун бизде Жайлоо районунда баш имам кайтыш болуп кеткен Карабеков Шерик WhatsApp аркылуу чалып, менден муфтийди бир аз түшүнбөстөрүн улам таарынычыбыз болуп калган эле. Ошондон пайдаланып, сиз дагы каралап, муфтий тигиндей, муфтий мындай деп бербейсизби, ошонун эмесинде дагы жаңы шайлана турган муфтий деп, Султан деген бир таксырдын атын айтып калды. Ошол киши силердин кыйналып жашаган жашооңор тууралуу кабардар. Эгер ошентип муфтийди чогуу жала менен жок кылып жиберсек, сиздерге ошо мечиттеги алынган жериңиздерди алып бергенге жардам берет деп мага WhatsApp аркылуу жазып жибериптир. Мындай жала негизи мусулмандын иши эмес эле да. Анан баягы тар чөйрөдө өздөрү чечип алса деп ойлогонмун. Анткени азирети муфтий дамлабыз Кыргызстанга эң биринчи жамандыктан кайтарып, жакшылыкка чакыруу деген үлгү болот, дават деген. Ошол даватты жайылткан устазыбыз ушул киши болчу. Ошол кишилер айтып аткандай миллиондогон долларды жеп кетти деген түшүнүккө мен кошула албаймын. Анткени устазда андай сыфат жок деп айта алабыз. Анткени биз бул кишини үй бүлөлүк 14-15 жылдан бери тааныйбыз, устаздын мамилесин дагы билебиз. Ошон үчүн мен муну каралоо деп билемин. Булардын бирден бир эмеси ушул хазирет муфтийге бут тосуу, муфтийликтен кетирүү, анан ордуна ошо Султан деген таксырды алып келүү экен. Булардын баардыгы жала. Ошондуктан биз, мынакей, муфтият дайыма ачык. Ажылардын акчасын ала албай калдык деп арыздарды жазды. Издесек, алар дагы баардыгы баягындай тоголок кат болуп, бирөө дагы жок. Мен ошо ажы акчамды ала албай калдым деп, алар, биздин операторлор барып чыкса, жок, мен албайм, мен ажыда кезекте турушум керек дейт. Анан башка бирөөлөр болсо, бизге жала жапкандардын баардыгы, ал туура эмес, алар өздөрү диплому ошол подделанный болуп, өздөрүнүн себебинен кеткен. Мына мен азирети муфтий болуп иштеп атканыма мына 7 жыл болду. Ушуга чейин эч кандай мындай маселелер козголгон эмес. А эмне үчүн ушул эми курултайдын алдында атайы биздеги каралоо? Мейли, башка бир мамлекет мекемелерди түшүнсөк болот эле, бирок диний жакты баардыгын кудайдан корккон, ошол кудайдан корккон, жакшы адеп ахлак менен чечиш керек дейм да. Бизде ар жыл сайын январь айында борбордук текшерүү комиссиясы бар. Алар ошо көзөмөлдөп, текшерип, жыйынтыгын чыгарып, анан аалымдар кеңеши болот. Аалымдар кеңешинде ошол муфтият, муфти отчет берет. Анан ошо муфтинин ошо кылган иштерине жараша суроолор болот, аларга жооп берет. Түшүнбөстүктөр болот, аларга дагы жооп берет. Акыры анан булар баа беришет: канааттандырарлык же болбосо жок, же болбосо ооба, жакшы. Ушул күнгө чейин жакшы жана эң жакшы бааны алып келгенбиз. Азыр эч кимге жашыруун эмес, элибиз көбүнчө саясатташып калбадыбы. Соц тармакта эми жашырынып алып ар нерсени айтса боло берет экен. Ошон үчүн баардыгы мыйзам чегинде болуш керек деп ойлойм. Дагы бир айтайын, эгерде мага кандайдыр бир доолор болсо, тиешелүү мамлекеттин органдары бар. Биз мамлекетте, мыйзамдуу мамлекетте жашап атабыз. Мыйзамдуу мамлекетте жашап, мыйзамды сыйлашыбыз керек. Бизге келсе, 24 саат биздики ачык. Эгер чындап эле ушул азирети муфтийдин ушунча жылдан бери жеген ичкени буларга белгилүү болгон болсо, мурун эле тиешелүү органдарга кайрылса болмок экен. Эми ушу баягы курултай жакындап калганда каралап муфтийди, анан бир алсыз аялды пайдаланганы булардын өздөрүнүн жала жапкандыгынын эң биринчи кадамы деп айта аламын да. Эгер чындап эле азирети муфтий ушундай болсо, булар тиешелүү органдарга кайрылса болмок экен. Анан биздей алсыз аялдарды учурдан пайдаланып, динди жаман көрсөткөнүн, албетте, мен туура эмес деп эсептейм. Мүмкүн, бир 3 күнгө чейин таарыныч. 3 күндөн кийин кек сактоо бизде арам болуп эсептелет. Ошон үчүн, кудай кааласа, мен мындай иштешпейм, андай эмес, баарыбыз иштешибиз керек динге. Анан өмүрүбүз кыска, кыла турган ишибиз өтө көп. Элди ыймандуулукка чакырып, баалуулуктарды тарката турган бизде ушунчалык иш көп. Эгерде 200 жыл жашасак дагы, аз болуп калат да. Ошон үчүн азыр бири бирибизге мындай тоскоолдук кылып отура турган учур эмес. Мамлекетибизди түптөп, мамлекетибизге жардам берип, туруктуулугуна, өсүүсүнө, өнүгүүсүнө ошол жактан диний жактан канча салым кошо алсак, биз ушунун баарын аянбастан туруп салым кошушубуз керек. Өзүбүздүн билимибиз менен, тажрыйбабыз менен, өзүбүздүн дагы башка кандай жөндөмдүүлүгүбүз болсо, ошонун баардыгы менен да. Бул талап мамлекеттик мекемелерге, ишканаларга коюлат. Анткени бул жерде өзүнүн көзөмөл органдары да бар, мамлекет акча түз пайдалансын деп туруп. А муфтияттын акчасы бул жеке мал, коомдук бирикменин акчасы. Эгерде акча ашып калса, аны айландырса, муфтияты, мен билем, ошо акчаны алар көбүнчө медресеге, мечиттерге жумшайт жана башка мусулмандардын муктаждыгына. Анткени, мисалы, Туркиядан айырмаланып, Кыргызстан айлык коюп берген жок молдолорго. Мамлекет бир тиын да бөлүп бербейт муфтиятка Туркияга окшоп. Туркияда бүт баары мамлекет эсебинен. Ошондуктан булар айлантырып, ушу өзүнүн тешиктерин, жыртыктарын жабазып атса, бул жерде туура эмес айландырдыңар дейт. Эмне, ушу кармаган тергөөчүлөр билеби кандай акчаны айлантырыш керек муфтияттын? Мен ойлоп атам, кудайдан корккон адамдар өздөрү туура эле максатта, адал жол менен айландырышып аткан. Муну пайдасын ушу мечиттерге, медреселерге, анан молдолорго берип аткандар. Биякта айтып, бул коммерческий ишкана эмес. Керек болсо, мына бизде башка өлкөлөргө окшоп жеңилдик бербей, бүгүнкү күнү мына мечиттерде толук светке, сууга коммерческий организация катары төлөйт. Бул дискотека, ночной клубтар менен теңдештирип койгон. Аларда го оборот бар, билет алып келет адамдар, жаштар, алардын кафе сафеси бар ичинде. А бул жерде эчтеке жок, намаз окуп эле чыгып кетесиң. Ушуга да ошондой салык коюп койгон. Ошо бул жерде ошондой төлөмдөр бар бул жерде. Ошондуктан муфтият, мен түшүнүп турам, аргасыз ушу акча болгон акчаларды айландырышып атат булар.